Pakrovka'ya git otağız, Pakrovka. Vakit oldu, oturla gittik. Dostlar, biz hazır Talas şaharından Manas rayonu Pakrovka ayılına jönögön jatabız. Ал үчүн атайын ушундай союз кезинен бери каттап жүргөн эски автобустар каттамды аткарат. Анда эмесе кеттик. Күнүгө барса саат 2'de чыгам. Etlemenin 9'da gelen, ben ilk geçen oturam, 2'de çıkam. Murum bulup dostu adam aydası. Ben aydağım var 6 yıl oldu. 6 yılım aydı vatam, buna bu 4. hafta olsun. Ulan hafta olsun, taşı var sınat. 4. hafta olsun, ben aydım. Burada taşım kaldı. Hep de suyakta aydım dedim. Eskiliği jetken hafta olsun aydoçusu Kozuek Sertbayev, bulun asmenin günüge 120 çakırımdan aşık yol jürüp, Талас Нылды Арал Покровка автожолу менен эл ташыйт. 6 жылдан бери тынбай жолдо жүргөн айдоочу тамтыгы чыккан бул жолдогу ар бир амчөнөктү жатка билет. Жолдун сапотожо мунок эптер оңдоп койду. Оңдоп жетти, бүтүн 3 км болган, 1 км токтоп калды жол. Мен сарлака чейин болот деген ага кактан 1 км токтоп калды жол мен. Быйыл асфальтты берден бүттү. Баягы бул жерде жаман жол башталды. Yoldan başlayıp neyim aralığa çeyemez. Şimdi yok. Ya o da sıfır. Buradan arı yama. Kaysa yamadan kaçarım bilmeydim. Kısımda karcağında gülüyor. Kızılıp sep paylat çıkavuz. Ana geç bırakkan, üstüne geç bırakkan, gülüyor şeyde dep de öyle gülüyor kod. Betin ile sürüp gülüyor. Tamam, 80 traktör diyorum kod. Anzı gülüyor gülüyor. Betin ile sürüp gülüyor. Биз бараткан бул жол Талас шаары менен Манас районун байланыштырган эки жолдун бири. Муну менен Покровка айылына 60 чакырым болсо, экинчи жол менен 80 чакырымдан ашык жол жүрүп, Киров суусактагычын айланып жетүүгө болот. Бирок бул Талас Нылды Арал Покровка жолу ушул күнгө чейин асфальт басылган эмес. Соңку жылдары бул жолдун тегерегинде жашаган тургундар бир нече жолу акцияга чыгып, ошондон кийин болгону 4 чакырымдан ашыгына асфальт басылган. Ал эми тамтыгы чыккан бул жолдун айынан эл ташууга Козбек Сартбаевдин автобусунан башка айдоочулар чыкпайт. Мына жолго биздин автобус да сынабай жатып, рессорло сынып кетет. Жеңил машина кошулайт. Бирдер каттайбы жакан? Жаш бирдер каттабайт. Жол жаман болсо сынат. Күнүгө сиз каттайсызбы же? Мен деш айдайсыздар, кандай болот? Мен бар, күйөө балам бар. Мен бир жума мен каттайм, бир жума күйөө балам каттайт. Сымен менен. Бир жумада ремонт жарман кылабыз. Taşlar burada çok kötü bir kongosu var, sakal tıkkın. Kolun kırık taşlar döktüler, döngülükten bari gezip kaça döngülük dayılar. Ошентип жайдын чилдесинде чаң баскан жолдо титиреп бара жаттык. Эң кызыгы бул автобуста кондуктор кызматын айдоочунун апасы аткарат экен. Бүбүшө апа минтиш дегенине 30 жылдай болуптур. Жолго келдик бергиле 180 Покровкага, аралыга 150, кайындыга 140. Çoğultu adam. Maydalap duran veremez sağacık başa. Sumkalarga 100 somdan, belesevetke 100 somdan. Çakan sumkalarga 50 somdan. Belesevetke 100 som aldım. Özüne 150 som, 250 som aldım. Bugün hafta olsun Avuşka maydaşı. Avuşka mı koyu 800. Kıştı kıştı ve suğuka tonk, jastı jastı ve ısıka güyüp uşu yolda iştep bile jatavuz. Yolda özürümle balam görü atasınlar. Büyük büyük padyonlar var kışında bir akışı atırgan. Kınal ağız, tığıl ağız. Kuşun şaka ödürsün. Cagat, jakşı cümüş. Akça bolsun ben de cemal. Oo da, üyde otursam, üyde otursam, orup gittim, hafta olsun ölsem, jakşı cümüş de kurmayayım. Elmenin cürgün jakşı da. Angıça baratkan avtobustun suğusu kaynap, toktuğu arğasız bolduk. Su uzup etti buna, şunday koy koy, su uzayt. Bunun tok toysun. Paydom ısketi o değil mi? Aa, niyakta paydom, cahaya dayısın su, ek bir ekmeğe dayısın su uzayt da. Hmm.
Мен кальцийге суу куя алабыз. Кальцийден суу алып тарамыз, чачып чачып мустатып алып, анан кайра кетебиз. Азыр эле мустатып кетет. 1-2 күн күтөбүз деп барабыз. Сразу мустап айтып го. Мындай жол эле окшош эле кетселек болот. Суу үзүп кетсе күтөбүз эле барабыз. Эмне алабыз эми? Ошентип андан ары жол устуладык. Бул автобус менен Такай каттаган Арал айылынын тургуну Кендегул Кумашев Талаш шаарына барып жумуштарын бүтүрүп келатыптыр. Ал ушундай жолдо каттап жүргөн айдоочунун үй бүлөсүнө рахматын айтууда. Сайыз өлтүрдү, акинаке ушу рейс өлтүрбөй кармап келатат. Ушундай тиштелип кармап келатат да. Кайта мен акинакенин ордунда болсом давно тиштеп коймокмун бул жаман жолду. Бул кишилерге рахмат үй бүлөсүнө. Жолубуз реально жаман. Өйдө көстөй баратканда ашуу. Биз бел деген ашуубуз бар, азыр как раз ошону түшүп келатабыз. Кыш кызын кыйнайт жол. Кар жай тийүү болот. Жай кызын ызык. Чаң жол. Я дал беттерибиз качок болуп калды го дейм тамашалап айтканда. Ал жолубуз ошондой орусча айтканда шифр да. Анан азыр телевизордо Кудай жаклап уже баары эле оңолуп атат. Жолдор оңолуп атат. Үйлөр салынып атат. Жо биз оңолбой койдук да, биз эл бийликтен эчтеке сурабайт эле кайнанай. Ушу жолубузду оңдоп берсе болот эле. Деги эчтеке сурабайт эле. Жолубуз эле оңдоп берет, калган өзүбүз эле тирлик кыла алат элек. Бала ийилип алды, эмчек жок деп айтат. Эй, ийилип алдыбыз, борубуз катып калды го. Аз эзилип деле калды окшойт. Болбойт бизде жол жок. Эмне айтасың? Эчтеке айта албайсың. Бул жолдун айланасында жайгашкан жети айылдын эли дал ушул автобус менен каттап алака кылышат. Жолду катар бир жүргүнчү автобустан түшсө, дагы бири кайра отуруп коңшу айылдарга барышат экен. Мындан сырткары азык түлүк, керек болсо курулушка керек болгон каражаттарды салып жиберип, айылдан тосуп алышат. Жол жаман катта албайт өздөрү. Автобус Покровка айылына жакындаган сайын ичиндеги элдин саны азайып, акырында кондуктор апасы жана айдоочу баласы гана калат экен. Ошентип 60 чакырымдан ашык жол жүрүп отуруп, автобус айдаган үй бүлө үйүнө жетип келди. Мына буюрса үйгө жеттик. Бир аз чай ичем, узак той болду, бир жарым саат дем алып алтырып, бурай турган жерлерин бурап, бир сыйра карап коем, этемике дайындап. Демене кайра жети жарымда чыгам буюрса. Бул үй бүлөдө айдоочулук кесип атадан балага гана эмес, күйөө баласына да өткөн. Ал Талас Покровка каттабы менен эл ташса, аны менен кошо кызы дагы кондуктор кызматын аткарат экен. Үй бүлө кожоюну Акин ата болсо, 40 жылдан ашык автобус айдаганын айтып берди. Бул автобусту алганыма 10 жылдан ашып кетти. Бул 5-нчи автобус. Азыр балам катып атыр. Күнү түгө мен иштей албайм. Күн ызык, мотор да ызык, баары ызык. Анан азыр бала айдап атыр. Бизге дем алыш деген болбойт, дем алыш жок бизде. Эл дем алса биз дем албайбыз. Жекшемби күндөрү да ага иштейсиздер. Бизде прогул болушу жок. Бүт жумуш иштейбиз. Күнүмдүк өмүрүн ушул автобустун айланасында өткөргөн бул үй бүлө кайрадан эртеңки күндүн камын көрүп, бузулган жерин оңдоп, жууп, тасалап коет экен. Айдоочу Козбек Байке болсо, алдыда дагы далай жол басып, түрдүү тагдырлуу адамдарды, далай үмүт кыялдарды кошо ташый берем деген ниетте. Максат Кутманбеков, Азаттык, Талас.